Гармония деген бе. Гармония. Құруны пафос дегенден жоқ, эмеден туды. Борондың баласы, Борон деген. Борон декабре стал чемпионом Кыргызстана по качествам жеребца. Экстерьер эмеси боюнча алып барып биринчи болдук. Ошонун баласы. Могу көчө биринчи болду. Боронун кызы. Борон кызы. Барчын деген. Барчын. 2 лет. Спортивный. Барчын. Ей 2 года? 2 года. Так. Бұл тайында дағы 2 жыл ұтты, қонан кезінде дағы 2 жыл ұтты. Өзі Боронды шындай кішірек жылқы болчу. Анамдай чарчабайды да, күшті, резвый. 2 лет. Барчын деген атасы Боронда, мына Б. Анан Бұзер балалар жоқ болчу, қойғамашы да. Анан кейін шыға бөліп алдық. Дениктер зап алдық. Мау Панчер деген. Панчер. Атасы Палач. Панчер он 3-летний возрасте, он был лучший по республике. Ана азыр шон балдары чуркап атат. Азыр көрсөтөм бир кызы көчө 2-нчи болду, мурункуда уткан. Панчер, анан быйыл өзүндө чабабыз быйыл. Буту кичине былтыр травма болуп калган, мындай 1 жыл жүрүп айыкты. Анан начали тренировка, азыр воспроизводствода, анан кийин с лета катыштырабыз. Ат жабышка алып барабыз да. Мунун атасы Палаш деген аябай кыйын айгыр болгон. Балдары кыйын чыгарат. Энеси Америкадан келген. Тай атасы 1 минут 54 секундта 1600 өткөн. Жакшы результат менен. Морики 3-летний ана көбүттү быйыл. Көчө 2-нчи болуп калды. Там дыханиясын жакшыртпай коюп турбуз. Анан келип келген аягында кичине уттуруп койду. Анан мурункуда утуп алган. Мунун кызы азыркы. Мунун ненеси Көйкөл деген жакшы берип атат да балдарынчы. Көйкөл. Көксулуу. Экин алып карын өттүрүп сатып алды. Так, Морики жанагы Пасиянслоктун баласы. Энеси Боронун кызы, Баронесса. Мунун аты Базальт. Базальт. 4 года, быйыл где-то к осени чабабыз. Выносливый жакшы чыгып атат эми. Баронесса дедиңизби? Энеси Баронесса. Аты Базальт. Жеребец 4 года. Суп-сулуу экен. Балдар ат минип кеткен турбайбы? Бул аттар менен Бул Боронун баласы Бозой. Он был лучший в 2 года и в 3 года. Бул мындай коркпойт. Боронун балдары бүт мындай эмеде коркпогон. Дух күчтүү, мындай тартынбайт так. Анан выносливый болот аябайчы. Анан бул аябай жакшы резвый, немножко biraz проблемасы бар бутунда, biraz 1-2 ай туруш керек болот да. Азыраак иштеп туруш керек болот да. Анан байын ичине кетирип алдык. Бозой. Бул жанагы Боронун баласы Борон. Бул жанагы лучший жеребец болгон күзүндө по республике.
экстерьерный качествосы боюнчачы. Энеси Подмосковьядан алып келген Чепурага дегенди. Анан очень резвый бала. Сатып ийгенбиз. Борон, муну 1-июнда чыгарабыз го. Бостери деген айыл бар го. Ошол кишинин 400 жылдыгы боюнча чоң той өткөн тат. Ошого даярдап көрөбүз го. А там категориясы бар жоқ па? Иә. По возрасту категория там, по весу. Чавыштардабы? Чавышта тай отдельно, 2 года отдельно, 3 года отдельно, чоң жорго отдельно и спринтер жорго деген. То есть 5 видов соревнований. А баягындай болбой, легкий вес, тяжелый вес деген. Буларда азыр тиги улуттук эмелерде салмак карабайт. И по породам нужно. Пародам карабайт. А классическийлерде весовой контроль бар. 57 килограмм, 56 килограмм деген. Не должно быть меньше. Бул би. Би. Бунун энеси Бета деген эң мыкты барон энеси болчу. Ошонун кызы атасы жанагы Панчер четтеги. Плини экен, Плини. Панчердин атасы. Четтеги айгырдын ириси болчу да. Ошол Байтал 2 жашында чолпоттон рекорд эмчек жаңырып элек. 2 кругту 5 минут 41 секундта келди. Ага чейин Америкадан алып келген, Европаға алып келгендер 6 минут 2 секундта 2 жыл болды, эң лучший результат. Анан былтыр 5.55 болды. Мунун энеси 5.41 келген. Еще 14 секунд еще не добито. Анан буну кеч даярдап калдык, он родился поздно, но буюрса резвый болчу. Атасы жанагы пассианс. Атасы да күчтүү, энеси да күчтүү. Би. Аны америкалыктар буну биле? Жок, эми Америкалык 1600га биз жетпей калабыз. Далеко калып калабыз да. Россия жетпейт. Но биздин дистанцияга алар жетпей калышы мүмкүн. Мисалы үчүн ким алып келди? Сейчас Бабанов бирди алып келди. Политикал террор деген айгырды алып келди. Страшный результат. 1 минут 52 секундта чуркаган. 2 рет чуркаган. Андан кийин ошону повторил следующие 3 года. Алып келди, приз илинбей койду. Биз немеде? Чапты алып келип даярдап, анан илинбей койду да. То есть тут другие качества. Выносливость керек да. Могу Борондун баласы первый жанагы. Тетиги азыркы Бозойдун көктүн иниси. По матери бир, атасы башка. Тигил чоң атасынын баласы, бул атасынын баласы, бул Боронун баласы. Анан бул бирге чыкты. Жаңыдан заездка болот. Атын Босторгой деп койдук. Мында мурункусу Бозулан болчу. Жакында отравление өлүп калды. Сонда ойнап туруп 1 саатта эле өлүп калды. Эметчи, неге обязательно Б башкы тамгасы коюлчу? Жанагы атын койгондо желательно первый буквы отца и матери. Анан Босторгой десе, бул конный завод Элдиярда Б, значит, баланын баласы экен. Билишет да. Желательно. Кээде бөлөк болуп калат, баягы желательно ошондой коюшат. Стоп, билиш. Анан баягы мисалы үчүн студбукка жазышынча Забирбектен ушул айылда 10 чакты бар да, кое берет да. Тиги студбукка мисалы үчүн менин атым повтор болбош керек. Ошол үчүн политикал террор, пассианс лог деп мындай кийин баягы бир сөздөн жетпей калып, аттар эми 2-3 сөздөн турган аттар кетти да уже. Повтор болбош керек, анткени студбукка албайт. Башкача аттар койбойт. Анан кээде мындай соцсеттерде манастын аттарын койбойсуңарбы, тел тор деп койбойсуңар, тор деп койдук, ладно. Кыргызстанда 2000 тору бар, анан кайсы тор экенин таппай калабыз да. Аны билишпейт да. Жок, аттарынан ким коёт ошо? Эйси да. Биз эле коебуз. Бауреки Бетанын последний кулуну. 2 ай кезде Бета өлүп калды.
эң лучший матка болчу, анан карып калган. Анан ямага түшүп тура албай калыптыр. Анан жетим калды, анан искусственный молоко менен бактык. Анан мазтетик жана белек алып барып кой берем дагы, күзгө чейин чоңоюп кетет, жакшы. Айырмасы болобу? Искусственный менен. Тиги сөзсүз да. Эне сүттө болбойт да. Анан тетик четтеги айгыр атасы, энеси барондун иниси последний. Бета 16-17 улум берди. Анын өзү аябай кыйын бей болчу, балдар баары аябай күчтүү чыкты. Рекордисттер чыкты, первый чемпион чыкты. Аны кадимкидей көмдүк.